Чабалекей менен жылан. Кыргыз жомогу. Эки чабалекей келди, уя жасай башташты. Балчыкты күнгө, кылга аралаштырышты. Биринин үстүнө экинчисин кичинеден алып келип жатышты. Бир нече күндөн кийин чөйчөктөй болгон уя даяр болду. Уянын сырты быдыр ала, ылайга аралаштырган жүн, кылдар самсалап чыгып турду. Чабалекейдин бири күн түн дебей уясында жатты. Экинчиси ага тамак ташып келет. Бир нече күндөн кийин беш балапан чыгарды. Балапандар энеси жем алып келгенде жандары калышчу эмес. Баары тең оозун ачып ага умтулчу. Бир күнү түш мезгили. Чабалекей балапандарына жем берип болду. Уясында эс алып жаткан бир убакта устундун түбүндө жаткан жыланды көрүп коркуп кетти. Ой, сен ким болосуң? Аты жөнүңдү айтчы. А, менин ким экенимди тааныбайсыңбы? Кана, өзүң айтчы. А, ким болмок элең? Жылансың. Мына, айтпадымбы, бийик тургандыктан тааныбай атасың. Бери түшүп келсең, сүйлөшөлү, деп жылан тилин соймоңдотуп башын көтөрдү. Э, тигини, мени алдап жатканын көр. Сен жылансың, жаныңа барсам чагып аласың. Жыландан корком, деди Чабалекей. Жыландан мен да корком. Анын тили узун, тилинин учунда уусу болот. Менин тишим абдан майда, тилим гана узун, деп тилин соймоңдотуп койду. Жылан болбосоң, анан эмнесиң? деди Чабалекей таң калып. Мен кескелдирик болом. Кескелдириктин буттары болчу эле, сенин буттарың кана? деди Чабалекей. Сен кескелдириктин көбүн көргөн эмес турбайсыңбы? Кээ бир кескелдириктерде бут жок болот, деди жылан. Жок, мен ишенбейм, сен жылан элесиң, деди Чабалекей. Мага ишенбейт экенсиң го. Эмесе жаныңа барып ишендирейин. Жылан устунга оролуп, жогору сойлой баштады. Чабалекей балдарымды жылан жейт экен деп коркту. Уясынан учуп тышка чыкты. Кайта уясына келди. Балдарынын оозун ачып жем сураганын көрдү. Шорду балдарым ай, оозуңарды ачып жем сурайсыңар, өзүңөр бирөөгө жем болгону жатканыңарды билбейсиңер. Байкуштарым ай, деп Чабалекей чырылдап жиберди. Жылан сойлоп чыгып келатты. Чабалекей чырылдап тышка учуп чыкты. Кайта учуп келип, балдарын коргомокчу болду. Чырылдап учуп канаты менен жыланды чаап өттү. Жылан тоготуп койгон жок. Үйдүн жанындагы жол менен өгүз минген абышка тоодон келе жаткан. Ал үйдүн жанына келди. Тамга кирип чыгып чырылдап жүргөн Чабалекейди көрүп таң калды. Тамдын эки жагын карап туруп ичине кирди. Чабалекейдин уясына башын жаңы салып бара жаткан жыланды көрдү. Колундагы ыргай сабоосу менен жыланды бел талаштыра чаап чаап жиберди. Жылан тоголоктошуп жерге түштү. Бирөөгө зордук кылам деген жылан ошентип өлүмгө дуушар болду. Чабалекей балдарынын аман калганына кубанды. Абышкага алкыш айтты.